Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5-май 2025-жыл. Туугандар, мен сиздерге баарыңыздар эле билген, Ош шаарынын жакшы району болуп эсептелген Западныйда жайгашкан мына ушул беш кабаттуу домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Ремонту жакшы, планировкасы сквозной, келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Туугандар, домдун алды сонун, детский площадка, парковочный место, баардыгы бар экен. Локациясы жакшы. Мына Западныйдагы базарчикке, круговойго, скверге, Акниет маркетине, баардык тарапка жакын экен. Эми Западныйды билесиздер, азыр кыйла көтөрүлүп калды. Кийим кече базарга, машина базарга, запчасть базарга, баардык тарапка жакын. Домдун адреси Кулатов 6, серия 105. Сатылуучу квартирабыз мына туштагы подъездде, ошондо төртүнчү кабатта. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу жанагы квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан биринчи подъездге кирип, төртүнчү кабатка чыксаңыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Төртүнчү кабат, үч бөлмөлүү квартира. Планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип турат. Анан ремонту дагы жакшы, туугандар, келип эле жашай бересиздер. Мына бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление, баардыгы бар. Так, эшикти ачып киресиздер, туугандар. Оңго бурулсаңыздар, мына бул жакта бөлмөлөрү жайгашкан, көрүп атасыздарбы? Азыр ушул бөлмөсүнөн баштай берейин. Ээсине акча керек болуп атат экен, жер үй кылып атат экен, туугандар. Ошол эле себептен сатып атам деп мага маалымат берди. Тех паспорту бар, документтери так, только нак акчага сатылат, туугандар, жакшылап эске алып коюңуздар. Конок бөлмө болду. Мына потолоктору натяжной, гипсокартон сыяктуу болуп, сонун болуп жасалган. Айнек терезелери, эшиктери пластик. Мына радиаторлор орнотулган, өтө мощный, чоң чоңдорун коюп койгон. Стояктары дагы мына пластик болуп жаңыланган. Анан бул биринчи балкону, туугандар. Жакшы жери, балкону мына баардык тараптан утепление болгон. Азыр сиздерге көргөзүп берип коеюн. Мына эми сөзүн ачыгы, квартира угловой, ошол себептен утепление кылып койгонмун деп ээси мага маалымат берди. Эми балкондорун билесиздер, ушундай чоң, кеңири болот. Буюм тайымдардын ээси менен ал жагын сүйлөшөсүздөр, туугандар. Так, мына ачсаңыздар, бул жактан сквер, мына Западныйдын чоң трассасы, анан могул жерден жанагы базар бар го, кийим кече базары, ал деле көрүнүп турат экен, көрдүңүздөрбү? Жакшы, базарда иштеп калсаңыздар, пешком эле барып келип турасыздар. Ушундай домдун алды тарабы бул жак. Анан күн тиет деп ээси мага маалымат берди. Так, ушундай, мына ушул тараптан да утепление болгон. Туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи азыр Западный тарап кыйла көтөрүлүп калды. Себеп дегенде, кийим кече базар, машина базар, запчасть базар, мөмө жемиш базар, баардыгы Западный тарапка жылды, көчтү. Ошол себептен азыр эми Западныйдан мындай квартира издегендер, жер үй издегендер өтө көп. Колдон чыгарбай алып койсоңуздар жакшы. Бул жагы балдардын уктоочу бөлмөсү. Мына радиаторлор, стояктар жаңыланган. Анан бул жактан домдун арт тарабы мектепке, бала бакчага, баардык тарапка жакын деп ээси мага маалымат берди. Туугандар, бул жерден мына Нурзамандын дому деле көрүнүп турат, Ыхлас менен Нурзамандын дому. Ушундай. Азыр дагы мына квартирага күн тийип турган учуру. Азыр как раз шкафчиктер жасалып турат, айна размерине ылайыкталынып. Дагы эмне маалымат берейин? Так, бул жактан чыгабыз. Эми бул үчүнчү бөлмөсү, ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Мына, туугандар, мына бул жактан деле утепление кылып койгон, байкадыңыздарбы? Так, мына баардыгы жакшы. Төртүнчү кабат. Ошо бул жактан жанагы мен айткан домдун алды көрүнөт. О, Нурзаман менен Ыхластын дому деле көрүнүп турат чоң болуп. Так, мына бул ошондо үчүнчү бөлмөсү болду. Эми санузелдерин көргөзөйлү. Көрдүңүздөрбү, баардыгы жакшы. Стиралка, мына бүт баардыгы ушул жакта. Анан 105терде, билесиздер, ушундай кладовка дагы болот. Азыр ээси көргөзбөй эле кой деди, ичинде буюмтайымдары бар экен. Кладовкасы даяр мындай айтканда. Эми жүрүңүздөр, кухнясын көргөзөйлү. Жеңелерибиздин экинчи офиси мындай айтканда. Газ, вытяжка, мына гарнитуралары деле, мына холодильниктери, баардыгы бар экен. Туугандар, зерикпей лайктан басыңыздар. Дос, тааныш, тууган, уруктарга, группаларга сатылуучу ушул квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жагы мына ажаткана, вытяжка иштеп атат. Стояктары полный жаңыланган. Эми баасын айтайын, туугандар, канча дей турган болсоңуздар, 72 000 доллар, анан дагы кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзүнө чалып же WhatsAppтан жазып, сүйлөшүп, соолашасыздар, келип көрүп кетесиздер. Баарыңыздарга ийгилик.